Кызматчыларынын коштоосунда келаткан падыша бир аксакалдын бир жылдан ашпаган кичинекей көчөттөрдү отургузуп жатканын көрүп калат. Анан падыша карыяга кайрылып: Карыя, сиз эмне кылып жатасыз? Мен жаңгак бактарын отургузуп жатам. Кечиресиз, сиз булардын жаңгагын жемек турсун, көлөкөсүндө отуруп эс салмак тургай, жалбырагындагы көрбөчүдөй куракта экенсиз. Ушулардын баардыгына убара болуп эмне кереги бар? Бизге чейин жашап өткөндөрдүн отургузган көчөттөрүнүн жемиштерин биз жыйнадык. Ал эми бизден кийинкилер да жемиш жыйнаш үчүн биз да отургузушубуз керек да. Мындай кепти уккан падыша таң калып, ойлонгон боюнча өз жолун улантты.